Бисмилля, альхамдулилля, вахдаху, вассалату вассаламу аля расулилля, саллаллаху алейхи вассалам. Урматтуу жамаат, иншалла, биз Куран тууралуу хадис айтып жатканбыз. Ан Анас ибн Малик радияллаху анху кала, кала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, анна лиллахи минан нас. Кыйла, ман хум я Расулаллах? Кала, ахлул Кур'ани ахлуллах ва хассатуху. Рахау имаму Ахмад ва Ибн Маджа. Ибн Маджа ва Ахмад риwаятында Анас ибн Малик радияллаху анхудан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: Чындыгында Аллахка жакын пенделер бар. Ошондо сахабалар: «О Аллахтын элчиси, алар кимдер?» – деп сурашты. Пайгамбарыбыз саллаллаху мындай деп жооп берди: Алар Куран эли. Куранды ой жүгүртүп, Куран окугандар, деди. Мына ошол Аллах Тааланын эң жакын жана тандалган пенделери. Аллах Таала ушуларды жакшы көрөт, ушуларды тандап алгандар. Алар кимдер дегенде, Куран эли экен. Урматтуу момун мусулмандар, пайгамбарыбыз заманында Куран билбеген адам болгон эмес. Бардыгы Куран окуган кызыккан. Эмне, Абдуллах ибн Масуд радияллаху анхунун бир сөзүн айтайлы. Абдуллах ибн Масуд мындай деген экен: Ла ясалу абудун ан нафсихи илля Куран. Пенде өзүнө Куран окушту гана Кудайдан сурасын, дейт. Биз дүйнө жакшылыктар сурайбыз, бирок Абдуллах ибн Масуд айтат: пенде Аллах Тааладан Куран окуганга насип эт. Куран китебиңди окуйун деп дуа кылсын, дейт. فإن كان يحب القرآن فإنه يحب الله ورسوله. Ибн Масуд айтат: эгер ким Куранды жакшы көрсө, демек ал Аллахты, анын пайгамбарын жакшы көрүптүр. Демек, момун адамдар, ким Аллахты жакшы көрөм, пайгамбарды жакшы көрөм деп куру сөз эмес, сиздин жакшы көрүшүңүз Куран окушка байланыштуу. Ким Куранды жакшы көрсө, Аллахты жана анын пайгамбарын жакшы көрүптүр. Эми ким Аллахты, анын пайгамбарын жакшы көрсө, дейт, хашарахуллаху яумал кыямати маа расулихи. Аллах Таала бул пендесин пайгамбарлар менен, ошо Куран окугандар менен бирге тирилтет, дейт. Машалла. Себеби пайгамбарыбыз айткан: юхшарул мару маа ман ахаб. Пенде кыямат күнү жакшы көргөн адамдар менен бирге болот. Сиз Аллах Тааланын эң жакшы пендеси болосузбу, өзгөчө инсандардын арасында тандап алган инсан болосузбу? Анда бүгүндөн баштап Куран окушту үйрөнүңүз. Алхамдулилла, азыр кененчилик заман, мечиттерде имамдардан барып таалим үйрөнүңүз, онлайн сабактарга катышып, Куран окушту үйрөнүңүз. Куран жатташ эмес, бул жерде Куранды китептен окуп, Фатиха сүрөсүн болсун баш аяк окуп, Куранды арабчадан окуштукту Аллах Таала өзгөчө пенделер, тандап алган пенделерге кошту. Демек, сахабаларды Аллах Таала өзгөчө тандап алган. Эмнеге десе, алардын баардыгы, жашы карысы, аял эркеги, алар Куранды окуган. Азыркы учурда биздегидей китеп болгон эмес аларда. Алар терилерге, таштарга, жыгачтарга жазып алышып, пайгамбарыбыздын оозунан же сахабаларда Абдулла ибн Аббас, Абдулла ибн Масуд деген сахабалар оозмо ооз угуп жаттаган. Алхамдулилла, азыр биз ушундай кенен шартта жашап жатабыз. Мына телефонуңузда үйрөнсөңүз деле болот. Аллахым сизди тандап алган, жакшы көргөн өзгөчө пенделерден кылган болсун. Ва ахири даавана анилхамдулиллахи роббил аламин.